Дүйшөмбү күнгө алынган жаңылыктар топтому менен тааныштырып, назарыңыздарда 7 каналдын кабар маалымат программасы. Студияда Адилет Иманов. Саламатсыздарбы? Кыргыз тили тектеш тилдердин өзөгү болуп келген президент Садыр Жапаров кыргызстандыктарды тил күнү менен куттуктады. Жакынкы күндөрү абанын температурасы кескин төмөндөп, жамгыр жаап, кар айланат. Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги шашылыш билдирүү таратты. Балбан Жоламан Шаршембеков бойдокчулук менен кош айтышты. Президент Садыр Жапаров бүгүн 23 сентябрь мамлекеттик тил күнү менен кыргызстандыктарды куттуктады. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы кабарлады. Урматтуу мекендештер, сиздерди бүгүнкү мамлекеттик тил күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Мамлекеттик тил эгемен мамлекеттин эң башкы белгилеринин бири. Биздин тарых таржымалыбыз менен көөнө маданиятыбыз эне тилден башаталат. Улуу туңгусуна, анын нарк наслине жан салып сактап келген, сактай турган дагы дал ушул эне тилибиз. Көп тилдерден айырмаланып, кыргыз тили көөнө тил, корун түзгөн тилдердин катарына кирет. Ошондой эле биздин эне тилибиз жалпы түркий тектеш тилдердин өзөгү болуп келген улуу тил. Анын башкалардан өзгөчөлүгү мына ушунда. Дегеле ким болбосун тилди таза сактап, дилди аруу тутууга тийиш. Тил менен дил өз ара журулушканда гана ата бабаларыбыздан кылымдардын кыйрынан бери муундан муунга таберик болуп келаткан нарк насил менен салт сана, акыл парасат менен адеп ахлактык келечекте өз кызматын үзгүлтүксүз өтөй алат. Ал эми өз эне тилинде дилин бербеген, дитин койбогон, анын келечегине кам көрбөгөн элдин арымы кыска, келечеги бүдөмүк болот. Улуттук биримдикти жана социалдык туруктуулукту сактап, келкели келип турган келечек муунга эне тилибизди татыктуу өткөрүп берели. Дагы бир жолу баарыңыздарды мамлекеттик тил майрамыңыздар менен куттуктайм. Садыр Жапаров Американын Нью-Йорк шаарында Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын 79-сессиясынын алкагында өтүп жаткан келечек саммитинде сөз сүйлөдү. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Урматтуу саммиттин катышуучулары, биз азыр кабыл алган чечимдерибиз бир эмес, бир нече муундун тагдырын аныктайт. Эсиңиздерде болсун, келечек абстрактуу түшүнүк эмес, бул биздин жамааттык жоопкерчилигибиз. Муну биз балдарыбызга, неберелерибизге жана бизден кийинкилердин баарына мурас кылып калтырабыз. Бүгүн биз түптөп жаткан дүйнө алардын үмүтүн жана кыялдарынын башаты болот. Мен сиздерди, урматтуу лидерлер, өз ара ишенимге, өз ара пайдалуу кызматташтыкка жана кынтыксыз адилеттүүлүккө негизделген келечектин архитекторлору болууга чакырамын. Биз бул жерден чечкиндүү иш аракетсиз тарап кетүүгө акыбыз жок. Келечек бизден убакытты создуктурбай, тайманбастык менен жана дымактуу иш аракетке өтүүнү талап кылып турат. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Шашылыш билдирүү өлкөдө 26-27 сентябрда күн кескин сууктап, көпчүлүк аймактарда жамгыр, тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Бул тууралуу өзгөчө Кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда 27 сентябрда күндүз Ош, Жалал Абад, Баткен, Ысык Көл, Нарын облустарынын көпчүлүк аймактарында, Чүй, Талас облустарынын айрым жерлеринде, Жааны тоолуу райондорунда кар жаашы күтүлөт. Түндүк батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы айрым жерлерде секундасына 15-20 метрге, Ысык Көл акваториясынын батыш тарабында 18-23 метрге чейин жетет. Тоолуу райондордо абанын температурасы түнкүсүн 0-дөн төмөн 3 градуска чейин түшсө, күндүз 3-8 градус суук болот. Мындай аба ырайы автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйындатат. 23 сентябрь мамлекеттик тил күнүнө карата Сатылганов атындагы филармонияда салтанаттуу иш-чара өттү. Анда тилге байланыштуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын кабыл алынганынын 35 жылдыгы белгиленди. Иш-чарага мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов, президентке караштуу тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын төрагасы Мелис Мураталиев жана башка коомдук ишмерлер катышты. Сатылганов атындагы улуттук филармонияда мамлекеттик тилдин 35 жылдыгы салтанаттуу белгиленди. Иш-чара президентке караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссия тарабынан уюштурулган. Эми жалпы жанынан былтыр конституциялык мыйзам кабыл алынган мамлекеттик тил жөнүндө. Анан
өзү эреже боюнча конституциялык мыйзам кабыл алгандан кийин аракеттеги башка мыйзамдарды дагы шайкештирүү боюнча азыр мыйзам долбоору даярдалып, азыр Жогорку Кеңешке сунушталуунун алдында турат. Ал жерде 18 мыйзамга толуктуу өзгөртүү киргизилип атат. Мына ошолордун баары толук кандуу. Эгерде Жогорку Кеңешке ошол өтүп кол коюлуп, мыйзамдар өзгөртүлгөндөн кийин, анан ошо конституциялык мыйзамда белгиленгендей талап тартипте баардык нерсе иштеп баштайт. Мисалы, бала бакчаларда тарбиянын тили Бишкек шаарына салыштырмалуу айтсак, көбүн эсе басымдуулук расмий тилде болуп келген. Мына былтыртан баштап, ушул мыйзам кабыл алынгандан баштап өзгөчө билим берүүдө дагы чоң өзгөртүүлөр, реформалар башталган атпайбы? Мына ушундо азыр 3-4 айдан бери биз бала бакчалардагы тарбиялануу тили мамлекеттик тилде өтүшүнө, толук кандуу өтүшүнө дагы көптөгөн аракеттер жүргүзүлүп, мисалы атайын ошо тарбиячыларды окутуу боюнча жанагы колдонмо усулдарын баарын мамлекеттик тилде чыгарганга бир топ иш аракеттер жүргүзүлөт, үстүндө иштеп атабыз. Анан негизгиси ошо тил калыптанууда, ан сезим калыптанууда жаш бебектердин бул өтө чоң орунду ээлеп келген, бул интернет айдыңындагы контент. Мына ошол кыргыз тилдүү контент аздыгына байланыштуу биз улуттук программада каралган атайын ошо бебектерибиздин тилин кыргыз тилинде, мамлекеттик тилде калыптандырыш үчүн атайын мультфильмдерди же болбосо мультфильмдер жаратуу, тартуу боюнча өзүнчө багытта иштер жүргүзүлөт. Анан дүйнөлүк баягы таанылган эң алды болуп эсептелген мультфильмдерди которуу жагынан дагы иштер жүргүзүлөт. Иш-чарага президенттин администрациясы, Жогорку Кеңештин депутаттары, жогорку окуу жайлардын ардактуу профессорлору, окутуучулары жана коомдук ишмерлер катышты. Биздин тилибиз эч качан кедей тил болгон эмес. 3000 жыл мурда миллион саптан астын бир сөзүн коротпой ушул күнгө жеткирип келген тил кедей тилби? Суунун эле бир бүркүмүн 7 күн бою ырдап жатып алган жеңи жоктун ыры кедей тилби? Токтогулдун Толубай сынчынырлары эмне деген тил? Арабаңыздар туугандар, бүгүнкү күнүңүздөр менен президенттин сөзүнүн окуурунун астында ушундай кириш сөз кылгым келди. Кичинекей тарыхка токтолуп кетейин. Биздин тил өзүбүздүн каныбызда эң эле негиз, эң эле бай тил экенин дагы далилдеп өтөм. Салтанаттуу мааракеде улуттук комиссиянын атайын сыйлыктары жана улуттук комиссия тарабынан Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына жана Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили жөнүндө мыйзамынын кабыл алынгандыгынын 35 жылдыгына карата мамлекеттик жарандык жана муниципалдык катчылардын арасында өткөрүлгөн сынактын жеңүүчүлөрүнө баалуу сыйлыктар тапшырылды. Тилдин дагы бир күйөрманы, мыкты чыгаан жигити Ташпоо Жумагуловду тааныйт элем. Ошол кишиге 1989 жылы кабыл алдым деп атпайбы? Тилдин 20 жылдыгында мен дагы расмий кайрылуу жасадым. Урматтуу Ташпоо Атманбердиевич, мен деле поэзиям менен, драмаларым менен, сериалдарым менен эмгек сиңирдим окшойт. Мага деле берсең болобу десем, Жеңишкүл сен иштей эле бер. Сага берчүлөр берет деп койгон. Ошондон бери 15 жыл өтүптү. Рахмат сизге Мелис мырза. Ушу катыктуу деп таап, ушу азырлатканыма абдан кубанычтамын. 15 жылдын ичинде мен чындыгында да колумдан келишинче кыргыз тилинин жайылышына кыргыз сериалынын мээнети көп. Кыргыз сериалынын эмгеги зор деп эсептейм. Себеби тилди китеп окубаган заманда чачап атпайбыз. Керек болсо ушул бир кичинекей баракчаны да окубайт бүгүнкү балдар. Телефонуна чыккан бардык материалды көрүшөт. Ошон үчүн биз азыр сериалдарды тартып эле бүтүндөй улуу кичүүнүн чөнтөктөрүнө салып берип атабыз. Бул бир керемет, бир ажайып жакшы нерсе. Тил күнүнө арналган салтанаттуу иш-чарада улуттук комиссия тарабынан чыгарылган китептердин көргөзмөсү уюштурулуп, ырдайлы кыргыз ырларын концерттик программасы менен коштолду. Айчолпон Мукашева, Үсөн Камчыбеков, 7 канал.
Ошондой эле Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети мамлекеттик тилдин 35 жылдыгын белгиледи. Анда мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзамды президенттен жарлыктарын 2021-2025 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасын окуу жайда кандай пайдаланып жаткандыгы тууралуу өттү. Иш-чарага студенттер, окутуучулар жана атайын чакырылган коноктор катышты. 89 жылы атайын мыйзам кабыл алынган кыргыз тилине мамлекеттик тил статусун берип, мына 23 жылы ушул кыргыз тилине конституциялык мыйзам деген, конституциялык статуска ээ деген маселе көтөрүлүп, дагы мыйзам кабыл алынды. Ушунун өзү эле мамлекеттин илимий, коомдук, саясий ишмердигинде тилдин мааниси кандай экендигин көрсөтүп турган факт. Мына ошол өңүттөн чыкканда бүгүнкү Ишеналы Арабаев атындагы университетте өтүп жаткан иш-чара мына ушул багыттагы, ушул өңүттөгү жүргүзүлө турган иштерди алга жылдыра турган дагы бир кадам деп эсептейм. Анткени булар атайын мамлекеттик тилдин 35 жылдыгына карата конкурс уюштуруп, ошонун бир чети ошонун жыйынтыгын чыгарып атышат, экинчи четинен мына 100 жылдыкка байланыштуу Кыргыз Республикасынын Кыргыз мамлекетинин түзүлгөнүнүн 100 жылдыгына байланыштуу алдын ала иш-чаралар өтүш керек. Ошол иш-чаранын бири катары дагы бааласак болот. Кыргыз Республикада төрөлгөндөн кийин, Кыргызстандын жараны болгондон кийин биз мамлекеттик тилде сүйлөшүбүз керек. Мамлекеттик тилди өнүктүрүшүбүз керек. Мамлекеттик тилде сабактарды бергенде, баарыбыз мамлекеттик тилди өнүктүргөндө мамлекеттик тилибиз өсөт. Кыргыз тилди 3 жашынан бери билем. Кыргыз тилде мурда мектепте окуп атканда бийлеп жүргөм, ырдап жүргөм. Азыр деле өзүм кыргыз тил сабактарын берем. Ал арада кыргыз тилин өнүктүрүү жана жайылтуу максатында Жалал Абад шаарында бир катар иш-чаралар уюштурулду. Деген менен акыркы жылдарда жаштар арасында кыргыз тилине болгон мамиле бир топ солгундагандыгы байкалганын адистер белгилешет. Мындан улам 7 каналдын чыгармачыл тобу учурдагы кыргыз тилине болгон мамилеге кызыгып көрдү. Мына жаштардын кыргыз тилге болгон мамилеси жакшы эмес. Балдар эмес өздөрү окуйт деп, баарын окуйт деп айта албайм да. Сүйүктүү татынакай сулуу тилим, мээримдүү жүрөгүмө жылуу тилим, ширелген жакут менен көркүчексиз тамшанткан такылдаткан балдан ширин. Быйыл мамлекеттик тилибиздин кабыл алынгандыгынын 35 жылдыгы. Мына ошол мамлекеттик тилди кабыл алганын 35 жылдыгы болуп атпайбы? Ошо 35 жылдыгына карата иш-чаралар өтүп атат. Бардык жерлерде өтүп атат. Мына бүгүн Жалал Абадта дагы Барп театрында ошол иш-чара жүрүп атат. Анан эми сен берген суроо өтө актуалдуу. Мына жаштардын кыргыз тилге болгон мамилеси жакшы эмес. Кыргызча ырды билесиңер десе билбей атам деп айтты деп атпайсыңбы? Булар эми мындай да, мен жеке пикирим албетте. Бул үй бүлөдөн да бардыгы үй бүлөдөн. Мисалы азыр бир үй бүлөдө мисалы орус класста окуган же болбосо орусча теге иштеп эмгектенип калган үй бүлө ата-энелер көп да. Анан балдарын да ошо орусча теге аң сезим менен ошол өз ара мамиле, үйдөгү өз ара сүйлөшүүлөр жалаң орусча жүрөт экен да көпчүлүк үй бүлөлөрдө. Анан алардын өзүнүн иши деген менен эми баягы балдар эми ошо аң сезими орусча ойлонуп калат экен да. Орусча сүйлөгөн адам орусча ойлонот, кыргызча сүйлөгөн адам кыргызча ойлонот дегендей. Анан эми анын деле бизге жаман жагы бар деп айтканга болбойт. Мейли эми орусча билимдүү болот, баягы орусча эмес башка тилдерди үйрөнүп алышсын. Бирок мен айтайын дегеним, буларды отургузуп алып 100 жол лекция окусаң деле ошол. Буларды үй бүлөдөн ата-эне ошол орусча сүйлөй, орус тилинде баягы теге өстүрөбү ал балдарды, кыздарды. Бирок ошол үйдөн башташ керек да, балдар бакчаларынан башташ керек да. Тилсиз элдин тукуму курут болгон. Тилин сактап калгандар улут болгон. Ата салтын мурасын унуткандар акыр түбү тирүүлөй дудук болгон. Билим берүү министрлигинин буйругунун негизинде республиканын аймагында ар бир билим берүү мекемеси менчигинин түрүнө карабастан 3 айлык жарыяланган. 3 айлыктын алкагында
тилди өнүктүрүү программасынын алкагында иш-чаралар түзүлүп, мына бүгүнкү күндө окуу жайлар өздөрүнүн иш-чараларын өткөрүп, конференцияларды өткөрүп, тегерек столдорду, ачык сабактарды өткөрүп келүүдө. Бүгүнкү күндө иш кагаздардын 70-80% мамлекеттик тилде жүргүзүлүүдө. Бул тууралуу Улуттук тил комиссиясынын төрагасы Мелис Мураталиев билдирди. Анын айтымында былтыр конституциялык мыйзам кабыл алынгандан баштап иш кагаздарды жүргүзүү боюнча бир топ иштер алдыга жылды. Азыр электрондук иш кагаздарды жүгүртүү боюнча атайын программа бар. Ошол программанын негизинде мониторинг жүргүзүлөт. Өткөн жылдарга салыштырмалуу азыр иш кагаздарынын 70-80% мамлекеттик тилде жүргүзүлүп жатат. Кээ бир мекемелерде бул көрсөткүч 95-99%га чейин жетет. Ал эми өзүнүн тармактык өзгөчөлүгүнө байланыштуу дароо мамлекеттик тилге өтүүгө мүмкүнчүлүк болбогон үчүн айрым каттар расмий тилде жүргүзүлүүдө. Бирок анын пайыздык көрсөткүчү өтө төмөн, бара-бара алдыда мунун баары жөнгө салынып, иш кагаздар толугу менен мамлекеттик тилде жүргүзүлмөкчү деп белгиледи Мураталиев. Ошондой эле ал комиссиянын алдында атайын окуу маалыматтык борбору иштеп жатканын, анда мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерге багытталган окуу курстары өтүлөрүн кошумчалады. Жарандык авиация мамлекеттик агенттигинин директору Данияр Бостонов Qatar Airways авиакомпаниясынын вице-президенти Фатхи Ати менен жолукту. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө тараптар Кыргызстан менен Катар ортосунда түз авиакаттамдарды ачуу мүмкүнчүлүгүн талкуулады. Европа жана Түштүк Чыгыш Азия өлкөлөрүнө, ошондой эле Америка Кошмо Штаттарына транзиттик жүк ташуу маселелерине өзгөчө көңүл бурулду. Мындан тышкары Кыргызстандын жарандык авиация адистерин Qatar Airways авиакомпаниясында стажировкадан өткөрүү маселелери да талкууланды. Ошондой эле Бостонов Катар жарандык авиация башкармалыгынын башчысы Мухаммед бин Фалех Аль-Хаджри мырза менен да сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Талкуунун негизги темасы учуу коопсуздугу жана жөнгө салуу чөйрөсүндө эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүү болуп, анын жүрүшүндө Катар тарап Кыргызстандын авиация тармагын жөнгө салуунун сапатын жакшыртууну толук колдоорун билдирди. Буга кошумча Данияр Бостонов Кыргыз авиация институтунун директору менен бирге Катар авиациялык академиясынын башкы директору Шейх Джабор бин Хамад Аль-Тани менен жолукту. Анда билим берүү жана авиациялык кадрларды даярдоодо жаатында да кызматташуу маселелери талкууланды. Айрыкча аба кыймылынын диспетчерлерин даярдоого жана бул багыттагы квалификациялуу адистерди даярдоого өзгөчө көңүл бурулду. Кошумчалай кетсек, Катар авиациялык академиясы Кыргызстандан учкучтарды даярдоого бекер квота бөлүнгөнүн тастыктады. Камчы Көлбаевдин карамагындагы кылмыштуу уюмга кирген топтун ишине бөгөт коюлганын жаза аткаруу кызматы маалымдайт. Мекемеден билдиришкендей, түрмөдөгү эки адам үчүнчүсүн опузалап 1 миллион сом талап кылган. Факт боюнча кылмыш иши козголуп, опузалоого шектүү эки жаранга айыбы угузулган. Учурда тергөө уланууда. Базар Коргон райондук эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын кызматкери элден системалуу түрдө акча талап кылгандыгы үчүн кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети маалымат таратты. Билдирүүгө ылайык башкармалыктын жетектөөчү адиси кармалып атайын кызматтын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Шектүү социалдык жөлөк пулдарды тактап айтканда үй бүлөгө көмөктү дайындоону тездетүү үчүн пара талап кылган. Анын мыйзамсыз аракеттери соттун уруксааты менен жашыруун видеокамерага тартылган деп айтылат маалыматта. Ошондой эле бул ишке башкармалыктын жетекчилигинин тиешеси бар жогу текшерилип жаткандыгы да кошумчаланды. Кызылкыя шаарында мыйзамсыз менчиктештирилген 3 гектар 61 сотка жер тилке мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Маалыматка ылайык, ал жалпы сметалык баасы 681 миллион сомдон ашык болгон имараттары менен өткөн. Кызылкыяда муниципалитеттин балансынан аркы 681 миллион сомдон ашкан 36.106 чарчы метрлик имараттары менен жер тилке кайтарылды. Мындан тышкары баасы 280 миллион сомдук аянты 3,5 гектар жер мэриянын балансына кайтарылды деп жазылат маалыматта. Атайын кызмат мыйзамсыз менчиктештирилген объектилерди мамлекеттин балансына кайтарууну улантарын кошумчалады.
Ысыкөл жээгиндеги 100 метр аралыкта салынган бардык курулмалар алынат. Бул багытта Чолпон Ата шаардык мэриясы талапка баш ийбеген соода түйүндөрүн тазалай баштады. Белгилей кетсек, көл жээкке жакын жайгашкан соода түйүндөрүн тамактануу жана кызмат көрсөтүү жайларды алуу боюнча эскертүү 1 жыл мурун берилген. Шаар мэриясынын билдирүүсүндө алынуучу жайлар өтө көп. Бир эле Золотые Пески жана Борбор пансионатынын көл жээктеринде эле 300 чукул курулуш бар. Мунун башкы максаты көл жээгин иретке келтирүү, тазалыкка жана экологияга өз деңгээлинде көңүл бурууну көздөйт. Темага аймактан кабарчыбыз Эдил Мелисбек токтолот. Чолпон Ата шаар мэриясы быйыл жаз айларында эле бул жайларды алуу боюнча билдирүү берген менен талаптар аткарылган эмес. Ошол убакта 20га жакын соода түйүндөрү, тамактануучу жайлар алынган эле. Ал эми калган ишкерлерге, жергиликтүүлөргө быйыл жайкы эс алубагы бүтөрү менен алуу талабы коюлган. Бирок эч кимиси бул талапты аткарбагандыктан мэрия чоң техниканын күчү менен түрттүрө баштаган. Бул аракеттер башталары менен жергиликтүүлөр чогулуп, сентябрь айынын аягына чейин убакыт сурашкан. Бул жерде 5 жылдан бери кафе иштетип жүргөн Бакберди Болотбековдун айтымында жайкысын бизнес жүргүзүү үчүн $20,000 тегерегиндеги каражат жумшаган. Эми чечим чыгып, жалпы жумуш жүрүп жаткандан кийин макул болуп, жеңил конструкциясын алып кетип жатат. Бирок жергиликтүү бийлик ишкерлерди дагы туура түшүнүп, кайрадан жер бөлүп берсе деген үмүттө турат. Жакшы иштеп жүргөнбүз. Азыркы жаңы закон боюнча бул жактын баарын демонтаж алгыла деди. Ушунчалык мээнет кетиргенбиз, ушунча күч кетиргенбиз. Азыр ушуну кайра бузуп атабыз да. Менин оюмча, чынында эле бул жакта алган туура, бирок бизге кетирген мээнетибизди дагы актап, бизге да кийинчерээк жардам берсе жакшы болот эле. Кандай жардам? Жер боюнча бизге ылайыктуу жер берип, бул жактан бытырабай аз эле адамдар калтырып, бүт баарын бир дизайнда кылып, ошондой кылса элге да жагымдуу болот болчу, келген конокторго да жагымдуу болот болчу, анан бизге дагы ыңгайлуу болот болчу. Азыр байкалып тургандай көпчүлүк көл жээги таштандыга толуп, пляждар тазаланбай турат. Эс алубагы бүтүп, акча таап алгандан кийин көл жээгине көңүл кош мамиле жасап, баарын таштап кетебиз. Көңүл буруп, көпчүлүк барбаган пляждар эмки жылдын май айына чейин ушундай абалда жатат. Шаар мэри Данияр Сатаровдун айтымында бардык көл жээктери соода түйүндөрүнөн арылып, бирдей атайын жасалган дизайны менен курулат. Мында негизинен экологиялык талаптар, тазалык сакталат. Бардык жасала турган нерселер өнүккөн өлкөлөрдөгү шарттарды эске алуу менен курулат. Ал эми бул көркөлөр менен алыс жакындан келген туристтерди суктандыра албайбыз, дейт шаар башчысы. Азыр мындай иш-чаралар биздин жалпы Чолпон Ата шаарынын аймагында болгон турат. Чолпон Ата шаарынын аймагы прибрежный зонасы 28 километрди түзөт. Азыр биз шаардын өзүнүн шаардык пляжында мындай иш-чараларды жеке ишкерлер менен баштап турабыз. Мындай нерселер бүт биздин аймагыбызда болот деп айтып кетсем болот да. Эң биринчи ирет тазалыкка көңүл буруш керек болуп атат. Себеби дегенде мына тазалык таштандылар көл жээгине ташталгандан кийин ушу экологиябызга зыян келтирип атат да. Эгерде биз ушу соода сааттык түйүндөрүн бардыгын көлдүн аймагынан алыс жерге алып чыгып кетсек, бул жерге келген туристтерге дагы ыңгайлуу келип эс алып кетишет. Эч кандай мындай башка нерселер жок да биякта. Тазалыкка көңүл буруу максатында, экологияны сактоо максатында ушундай бир чараларга барып атабыз. Соода түйүндөрү, кафелер жана башка курулмалар сентябрь айынын 30-на чейин алынып бүтүшү керек. Алып кетпегендердики түртүлүп буздурулат. Эдил Мелисбек, 7-канал, Ысык-Көл облусу. Жаңы Ош базарынын жалпы аянты 50 гектар жерде элейт. Учурда Бишкектин сыртына көчүрүлүүчү соода жайынын курулуш иштери тынымсыз жүрүүдө. Эми Ош базары бардык шарттары бар заманбап соода жайына айланып, унаа токтотуучу жайынан тарта соода орундуктарына чейин
ирети менен салынууда. Ал үчүн 100дөн ашык жумушчу күнү түнү эмгектенип жатат. Курулуш иштери боюнча кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Бишкектеги Ош базары эми шаардын сыртына көчүрүлөт. Өзүңүздөр көргөндөй, учурда курулуш иштери Манас эл аралык аэропортуна кетчү жолдо тагыраагы Ак жол айыл тарапта жүрүп жатат. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде котлованы казылып, учурда соода жайларынын пайдубалы коюлууда. Бардык шарты менен салынып жаткан Ош базарынын курулушу жакында эле башталып, учурда жумуш кызуу жүрүүдө. Ал үчүн техниканын бир нече түрү менен 100дөн ашык жумушчу тынымсыз иш алып барып жатат. Ош базары өзү бөлүнгөн жери 52 гектардыкы, жалпы аянты бардык 162 гектар, ошонун ичинде 52 гектар Ош базарга бөлүнгөн жери. Ошол азыркы учурда Ош базарынын иштери активдүү жүрүп атат. 5 блогубуздун котлованы казылган. 5 блоктун котлованы казылып, послойный трамбовка, послойный по стандарту салынып, ошонун үстүнөн гидроизоляция азыркы учурда астына мембранный пленка деп коет, ошого окшогон пленкаларын салынып, үстүнөн 2 блогунда бетонный иши, арматура байлоо иштери жүрүп атат азыркы учурда. 24 саат үзгүлтүксүз усталарыбыз иштеп атат. Азыркы учурда аларга дагы өз иштөөчү орундары каралып, удобство менен иштеп атышат. Мындан сырткары базардын айланасында башка дагы объекттер салынат. Атай кетсек, мамлекеттик ипотекалык компаниясынын бир нече батирден турган турак үйлөрү, автозаводдагы куруу пландалган. Алардын жалпы аянты 161 гектар жерди ээлеп, курулуш иштерин жакында баштоо пландалууда. Ал эми азыркы салынып жаткан Ош базары келерки жылы бүтүп, колдонууга берилет. Алардын ичинде ар биринде 162 гектардын ичинде ар биринде удобство бар. То есть Ош базары эле болуп кала бербестен, бул ар бир бөлмөлөр, иштөө орундары мировой стандартка дал келип салынат. Анын ичтеринде медицинский орундары, намазкана оруну, мечиттер болот, ошолор менен салынат. То есть и даже сатып алуучу кишиге, сатып аткан кишиге да ыңгайлуу шарттар менен салынат да. Ошонун арасында дагы парковочный зона постоянно келген бизге мындай көйгөй кыла турган орундар да каралып салынып атат. Белгилей кетсек, Ош базарын шаардын сыртына көчүрүү маселеси бир нече жылдан бери каралып келет. Себеби учурдагы Ош базарынын айланасында соода жайларынын чаржайыт жайланышы жыл өткөн сайын маселе жаратууда. Аны менен кошо базардын айланасындагы унаа тыгыны дагы кошумча ыңгайсыздык жаратып келет. Эми шаар бийлиги жакынкы жылдары Ош базары шаардын сыртына көчүрүлсө, бир катар аянттар бошоп, жол тыгыны дагы азаят деген үмүттө. Дастан Жолдошов, Жумабек Ногоев, 7 канал. Бишкекте ажатканага түшүп кеткен 3 жашар бала куткарылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, окуя бүгүн Рухий Мурас конушунда болгон. Жерине 5 куткаруучу тартылып, атайыш аймандардын жардамы менен ажаткананын ичине кирип, баланы аман-эсен алып чыгышкан. Бөбөктүн абалы туруктуу экени да айтылды. Өз учурунда министрлик тестиерлерге сак болууга чакырып өттү. Ош шаарындагы коопсуз шаардын камералары жөө адамдардын эреже бузган учурларын да тартат. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы билдирүү таратты. Ошондой эле айдоочу, жүргүнчү коопсуздук укурун тагынбаса эреже бузуу болуп катталат. Ал эми Бишкек менен Чүйдө мындай эреже бузуулар азырынча камерага түшпөйт. Буга чейин мессенджерлерде айдоочуларга коопсуздук куруу, жөө адамдарды өткөрбөй койгондо да коопсуз шаардын камераларына тартыла баштагандыгы тууралуу маалымат тараган. Эске салсак, бул долбоор толугу менен Ички иштер министрлигине өткөн жана министрлик камералар бардык аймактарга коюларын да эскерткен. Балбан Жоломан Шаршымбеков колуктусун алып кетип жатканы тартылган видео менен тамада Кубаныч Баркалбасов бөлүштү. Анда таласта спортчунун кайын журту кызын узатып жаткандыгы айтылган. Балбандын болочоктогу жубайынын аты Айхан экени да белгилүү болду. Белгилей кетсек, Жоломан Шаршымбеков грек-рим күрөшүнөн Париж олимпиадасынын коло медаль ээси жана дүйнөнүн 2 жолку чемпиону. Бүгүнкү жаңылыктар мына ушундай жагымдуу кабар менен жыйынтыкталат. Балбаныбыздын куш боосу бек болсун. Биз болсо ушуну менен коштошобуз. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.